Мекендештер, ассаламу алейкум! Кыргыз диаспора кеңеши жумуш орундарын табуу боюнча дагы эле иштеп жатабыз. Бүгүнкү күндө жүздөй мекендештерди жумушка орноштурдук. Анан дагы бир заявкалар түштү. Бул Дикси компаниясынан, айлык маянасы 50-55 миң рубль болот айына. Андан тышкары таксопарктар кайрылып жатат, бизде таксист мекендештер керек деп, алардын дагы телефондорун бөлүшөбүз. Андан тышкары Вкусвилл компаниясы, ошо упаковщик керек экен муздак бөлмөгө иштегенге. Андан тышкары Автодор курулуш, жол куруу компаниясы дагы кыргыз мекендештерге муктаж болуп жатат. Ошон үчүн баш аягы азыр 150 биздин мекендешке ушундай заявка келип түштү. Азыр мен силерге номерди жазып коем. Мындан ары дагы башка жакшы жумуштарды тапканга силерге сунуштаганга аракет кылабыз. Ошо иш аракет менен иштеп жатабыз. Кудай бул жагынан да жардам берсин. Силер сак саламатта болуңуздар, көрүшкөнчө.